Имам Муслимдин риваятында бир үй бүлөлүк окуя. Пайгамбарыбыз бизге үй бүлөсү бар, аялы бар күйөө катарында дагы осуят болот. Үйдөгү эркек менен аялдын бири бирине көмөктөшүүсү, бири бирине жардам берүүсү, күйөөсүнүн аялына буйрук берүүсү жана аны башкаруусу мына ушул жерде айтылынат. Кечээ бир тууганыбыз Америкага барып келиптир. Кыдырып келип айтат: «Жашоо курусун», — дейт. Эмне десем, ал жакта жаман экен дейт. Эгерде балаңы уруп койсоң, тарбиялап, балаң полицияга берип койсо, балаңы детдомго берип, өзүңү камап коер экен. Бир түрк тууганыбыз Американын паспортун алып, жыргап жашап жүрүп, анан бир күнү баласын уруп койсо, полиция келип, штраф жазып кетиптир, дагы бир кылсаң жаман болосуң деп. Анан алдаптыр. Кеттик, Түркияны алып барып көрсөтүп келем деп, анан жайында учуп келип, анан Түркияга түшө эле менен паспортун алып, тытып тытып туалетке ыргытып, анан баласын ошол жерден төпөштөптүр. Төпөштөп, «Полис, полис!» деп кыйкырып, милицияны чакырыптыр. Милиция келип айтыптыр: «Эмне?» — десе, айтыптыр: «Мына киши мени уруп атат», — деп. Милиция айтыптыр: «Бул ким?» — десе, «Менин бабам, атам уруп атат», — дептир. «Атаңбы?» — деп кетип калыптыр. Болду, экинчи американ желкем үчүн куру көрсүн. Дагы бир жери, эркектер менен аялдар тең укуктуу болуп, аялдар менен эркектер бирдей иштеп таап, аялдар көчөгө чыгып кеткенден улам аялдардын эркекке муктаждыгы жок калыптыр. Анткени сен таап аткан пулду мен да таап атам, сенин бир эле жериң ашык болду, аны керек болсо магазинде сатып алам. Ошон үчүн аялдар эрге тийбей тоготпой коет экен. Качан керек болгондо сатып алып, кайра коюп коем, тура берет, жууп тазалап атырдан кой деп, эркектер үйлөнө албай калып, аялдар аларга тийбей, анан эркектер эркектерге кошулуп, жанагыдай көгүштөр ошол жерден чыгат экен, кудай сактасын деп келди. Бул ошол эркек аялдын бири бирине муктаж болбостон, бири бирине болгон көмөктөшүү деген, үй бүлөнү кура турган жанагы систем дегенди бузуп койгон ушундай келип чыгып атат да. Ошон үчүн кыргызда айтат: «Кыздын кыздай болгону жакшы, кыштын кыштай болгону жакшы», — дейт. Эркек аялга муктаж болсо, аял эркекке муктаж болуп, үй бүлө кура алат. Бардыгы бирдей болуп эле, ошол бир эле мүчөсүнөн айырма болуп тура турган болсо, анда жашоо болбой, жашоо бузулат, ырып чирийт. Антип Кудай Таала бизге жөнөткөн эмес. Тооктор тарбиясын жоготкон жок. Короздо эртең менен туруп кыйкырат, бир дагы тоок кыйкырган жери жок. А тооктор тууйт, басып чыгарат, а короздун басып алган жери жок, жумуртканы бар. Эч өздөрүнүн вазифасын булар бузушкан жери жок. Уй дагы ушундай, букалар дагы ушундай, баардыгы эле ушундай. Адам эле вазифасын жоготуп койду. Азирет Айша энебиз айтат: пайгамбарыбыз алейхиссалам мүйүздүү кой алып келгенге буйрук берди дейт. «Кочкор алып келгиле», — деди дейт, «мүйүзү бар болсун». Бирок мүйүзү бар болсун дегенде, мүйүзү бар болсун, кочкор алып келгиле деген жок. «Кочкор алып кел» деп буйрук бергенде, алып келген кочкордун мүйүзү бар экен дейт. Кара менен карайт экен дегени, көзүнүн тегереги кара. Аппак кой болсо, мисалы үчүн, көзүнүн тегерегиндеги терилери, жүндөрү кара экен. Кара менен басат деген, туяктары, шыйрактары кара экен. Анан кара менен жатат дейт, жата турган жери дегенде жамбаштары кара, ушундай бир ала, ушундай бир кочкор алып келди дейт. Пайгамбар алып келинди, пайгамбар аны курмандыкка чалуу үчүн, алейхиссалам. Кийин айтты: «Эй, Аиша», — деди дейт пайгамбарыбыз. Мына күйөө аялына айтты: «Я Аишату, халумми ал мудията, бычакты берип жибер», — деди. Мидия бычак, мудия бычак. «Бычакты берип жибер», — деди. Кийин айтты: «Сумма кал ишхазиха би хажарин», «Кайрак менен кайрап кел», — деди. «Бычакты алып кел», — деди, анан бычакты ташка бүлөй кел», — деди. «Курчутуп кел», — деди. Мына эркек аялына буйрук берди. Кочкорду алып келди. Бул идиштер аялдын бийлиги да. Аны эркек билбейт каякта экенин. «Бычакты алып кел», — деди. Анан кайрак дагы эркек билбейт, аял билиш керек. «Ошого кайрай кел», — деди. Фафаалат, аткарды кың этпестен. Пайгамбар кийин бычакты алды, койду да калды дейт. Кийин койду жыкты. Андан кийин койду сойду дейт. Андан кийин бисмиллахи деп айтты дейт. Койду союп, анан кийин бисмилла деп айтты дейт. Демек, союп алып бисмилла дедиби, кандай болот? Арам болуп калса кандай болот? Эмне дейсиңер ушуга? Соёрду айтам деген. Унуткан жок, баары туура эле болду. Болгону хадис түшүнүп атканда хадистин арабча текстине байланып алып, ушундай сумма деген андан кийин деген сөз, язбих деген сойду деген сөз, сойду, андан кийин бисмилла айт дебестен, ошол хадисти хадис аалымдары шарх бергенде кантип айт дегенге маани бериш керек. Анткени хадис аалымдары ушул хадис жана ушундан башка хадистердин баарын чогултуп алып келишет дагы, андан кийин араб тилиндеги бардык вужух, мындай сөз кандай айтылынат, кандай айтып, ошонун баардыгына маани беришет. Карап турсаңар, хадистин өзү ошону айтып берип турат. Бул дегени андан кийин сойду дегени сойду эмес, андан кийин аны сойгонго даярдады деген сөз, жаткырды деген сөз. Анткени сойгонго даярдык көрүү, койду жаткырып, бутун байлап, кыблага түздөп, жанагыдай кылып атканынын баардыгы ошо союунун башталышы да. Демек, союу деген операция иштин, ижрааттын ошол эмне башталышы, демек, ошого дагы сойду деп айтылды. Демек, сойгонго даярдык көрдү, андан кийин бисмиллахи деп айтты. Кийин аллахумма, о жараткан Кудайым, такаббал мин Мухаммадин, Мухаммадтан кабыл кыл. Ва али Мухаммадин, Мухаммаддин үй бүлөсүнөн кабыл кыл. Ва мин уммати Мухаммадин, жана Мухаммад алейхиссаламдын өзүнүн үммөтүнөн кабыл кыл деп, сумма, андан кийин дахха бихи, аны курмандыкка чалды дейт. Көрдүңөрбү? Биринчисинде забаха деди, ал дагы сойду деген маани, экинчисинде курмандык чалды деп атат. Демек, чалып туруп дагы эки жолу чалбайт да. Көрдүңөрбү? Демек, биринчисин аалымдар айткандай курмандык чалганга даярдап жаткызды, анан бисмилланы айтты, дубасын айтып, андан кийин сойду дейт. Кызык. Бир кой бир адамга курмандыкка жетет. Мухаммед пайгамбар бир койду чалып атат, өзү чалып алып, Мухаммедден, үй бүлөсүнөн жана бүтүндөй үммөттүн бардыгына кабыл кыл деп айтты. А үммөт өтө көп. Азыр канча миллиард болуп кеттик, дагы кыяматка чейин иншалла канча миллиард болуп кетебиз иншалла. Бу кандай болду десе, Шафи мазхаб, Малики мазхаб, Хамбали мазхаб аалымдар айтышат: эй туугандарым, бул жерде бул деген сөз пайгамбарыбыз бүтүндөй үммөткө ырайым болуп келген. Пайгамбарыбыз дуа кылып атат, ошол менин курмандыгым өзүм үчүн жарайт, бир адам үчүн, бирок ушунун сообунан башкаларга дагы жетсин деп айтып атат. Ошондуктан бир иш кылганыңда өзүң үчүн болот, бирок сообун бүтүндөй үммөткө багыттай берсең боло берет деген сөз дейт. Мисалы үчүн, Куран окуган чакырды сени, барып Куран окудуң. Анан кээ бир адамдар бар, Куран окуп бүтсөң, дагы бир Куран окуп десе, чоң энеме дейт, бүтсөң чоң атам окуп коеюн дейт. Антпестен туруп бир жолу Куран окуп, ошол өтүп кеткендин баардыгына багыштасаң, ошолордун баардыгына эч биринин сообу кемибестен сооп жете берет тууганым. Чөнтөгүндө суу алып чыгып, ар бириңе тоюшунча иштесең, биздики бир эле тоюп түгөнүп калат. Бирок Кудайдыкы андай эмес таразасы. Аллах Тааланыкы аныкы бөлөк тараза. Ошон үчүн бир нерсенин сообун баардыгына багыштай берсең, баардыгына сооп жете берет. Баардыгына сооп жете берет. Ошон үчүн бир адам курмандык чалганда өзүм үчүн кабыл кыл жана ошондой эле сообун баардыгына багыштадым деп айтса болот деп Малики, Хамбали, Шафии бирадарлар айтышат. Абу Ханифа андай эмес дейт. Курмандык чалганда ушунун сообун паланчага, түкүнчөгө, баардыгына багыштадым деп айткан керек болсо макруh болуп калат дейт. Анткени ошентип союп аткан болсоң, адамдар көрөт дагы, а бир курбандык чалып туруп элдин баарына айтып койсоң боло берет экен, демек ошо жарай берет деп туруп, бир айылдын баардыгы бир сомдон чогултуп бир кой чалып туруп баардык атынан чалып алат аны деди. Адамдарга айтпаш керек муну деди. Силер просто хадис түшүнбөйсүңөр деди. Хадис башкача мааниде. Хадис пайгамбар курмандык чалып атканда, ошондо пайгамбарды ээрчигендердин баардыгы чалып аткан учуру болот. Пайгамбар чалып атканда сахабалардын баары чалып аткан болот. Пайгамбар айтты, мен чалып атам деди. Меникин кабыл кыл, анан чалып аткан үй бүлөмдүкүн кабыл кыл, анан үммөтүмдүн чалып аткандарынын баардыгын кабыл кыл деген пайгамбарыбыздын дубасы эле дейт. Демек, хадисти түшүнгөндө Абу Ханифа бөлөкчө түшүнөт. Абу Ханифа хадисти окуп атканда ичине кирип кетет, ошол жерде жашап аткандай сезет өзүн. Көрдүңөрбү, ал ошону союп атканда башкалар дагы союп аткандыгын сезип атат бирактан. Демек, ошолордун дагы курмандары кабыл болсун деген пайгамбардын дубасы. Менин дубам кабыл болсун деди, аныкы сөзсүз түрдө кабыл болот. Менин курмандыгым кабыл, аныкы сөзсүз түрдө кабыл болот. Гайыптан дуба кылуу баардык үммөттүн баардыгынын курмандыгы. Ошон үчүн намаз окуганда намазым кабыл болсун, андай намазыбыз кабыл болуп дуба кылсаң, сенин да намазың кабыл болот, анан башка дагы окуган адамдардын намаздары дагы кабыл болот. Намаздан кийин имам дуба кылса, амин, амин деп турабыз баардыгыбыз. Ар кимдин намазы өзү менен. Бирок ошол бирөөсүнүн дубасы кабыл болуп кала турган болсо, бүтүндөй жамааттыкы кабыл болуп кетет деген сөз. Ошон үчүн имам дуба кылган учурда өзүм, өзүм деген болсо, имам кыянатчыл болгон болот. Имам жалпысына биз, биз деп дуба кылсын дейт. Түшүндүңөрбү? Анткени амин, амин деп атканда, балким, онунуку же тигиники же мунуку дубасы кабыл болушу мүмкүн, а биздики кабыл болбошу мүмкүн. Кечке гыйбаттан сүйлөп атсак, чайканада чай ичип аткан болсок, барып билбейбиз каяктан жасалганын, мисалы үчүн. Ана ушундай дейт. Имам Муслим риваяты. Пайгамбарыбыздын хадисинин өзүнүн даамы, өзүнүн өңү, өзүнүн жыты бар. Ошону сезиш үчүн ошол доорду түшүнүш керек, ошол акыбалды түшүнүш керек. Анан ошондон туура жыйынтык чыгат да. Бул математика эмес, бирге бирди кошсоң эки деген. Бул шарият, дин. А кээ бир адамдар өздөрүнчө математика көрүп алышат муну. Тексттерди ушундай алып келип, грубо алып келип коюп, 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 жок, андай маселе эмес. Эки маалыматты окуп алсаң, баардыгын түшүнүп койбойсуң. Ошон үчүн факихтердин, аалымдардын сөзүн угушубуз керекпиз. Демек, мазхаб кармануу бизге важип болот. Мазхаб карманбайынча чоң эмес, аалым эместерге, муштахид эместерге ал динди туура түшүнө албайт. Мазхаб кармануу деген, урматтуу бир туугандар, бул ошол шариятты түз карманууга болгон эң туура жол, далалат деген сөз. Мазхаб карманбасаң, туура мусулман боло албайсың деген сөз. Важип мазхаб кармануу.